Рахмат, вот азыр юстиция министрі айтып қойды, я юрист-международник. В организации договора коллективной безопасности все решения принимаются на основе консенсуса. Если хотя бы одно государство будет против, решение не проходит. Все договора, которые в соответствии с Конституцией необходимо проводить ратификацию, проходят соответствующую ратификацию через парламент. В нашей стране через Джоркинеш. В другой стране может это быть парламент, либо еще кто-то. У нас это прошло через Джоркинеш, Кыргызской республики. Поэтому при принятии решения по отправке вооруженных сил, решение принимает Джоркинеш в данной ситуации. Правильно? Теперь отсылка на статью 5. Еще раз повторяю. Здесь четко написано. В случае возникновения... В случае акта агрессии, в случае совершения агрессии со стороны кого агрессия была? Вам вопрос задавали, вы не ответили. На любой из государств-участников осуществляется право коллективной обороны. Обороны от кого? От собственного народа? Извините, я здесь хотел бы ответить. Урматтуу депутаттар, бизенак бул жерде бул баягы пиар кыла турган ар ким өзүнүн шайлоочулардын алдында, же башкалардын алдында мындай бир өзүн пиар кыла турган убакыт болбой атат да азыр. Мен ачык эле айтып коеюн. Мына азыр мага маалымат келди. Ак жол менен уже ак тилекти жабышты. Грузы тоже. Адам полностью на 100% жабышты. Эртең барып туруп Айдарбек жооп берсин элге. Эмне үчүн бизге ун келбей калганда? Эртең ундун баасы бир кабын 10 миңге чыйып кеткенде, 1 литр бензин 100 сомго чыйып кеткенде, бул жерде мамлекетте ойлошубуз керек да. Биз эмне көчөдө жүргөн эле бир адамдар эмеспиз да. Бул жерге келип алып силердин алдыңардан суранып, жалынып, жалбарып эле өзүбүз үчүн чечип аткан жокпуз. Силер үчүн чечип атабыз. Мамлекетибиз үчүн чечип атабыз. Коомубуз үчүн чечкенге аракет кылып атабыз. Силер, урматтуу депутаттар, коомдун жаңы шайланып келген депутаттары катары жоопкерчилик алганга тоже алыш керек жоопкерчиликти. Эртең Нуржигит Кадырбеков жооп бербейт да. Ал отурат ошо бир креслосунда. Мен адамдардын канынан корком деп коет. Ошондуктан, урматтуу туугандар, урматтуу депутаттар, мен сиздерди дагы бир жолу чакырып кетемин. Бул жерде саясат кыла турган, өзүңдү пиарлай турган, же шайлоого бара турган, даярдана турган убакыт эмес. Мамлекеттик деңгээлде мамлекетибиздин башчысы кабыл алган чечим. Мамлекетибиздин башчысы Садыр Кожоев чечимди кабыл алды. Тигил башка мамлекеттердин башчылары менен чогуу түнкү саат 2-де чечим кабыл алынды. Так, анан кийин эгерде добуш бере албасаң, башка болсо, пиарланбай, канды башканын оозуңа алып сүйлөнбөстөн жакшынакай кылып туруп, унчукпай олтуруп бергиле. Себеби эртең азыр мына мен тревожить этип аткан себеби азыр 7 посттун 4-өө жабылды. Эртең барып туруп 7 посттун баары жабылгандан кийин унду желкесине ким? Кадырбеков ташып келип береби? Ким ташып келип берет? Элибизди ким багат? Элибиздин, коомубуздун ичини, тынччылыгын ким сактайт? Ошондуктан, урматтуу Нуржигит Кадырбекович, сизди мен иним катары как сыйлаймын, бирок оозуңузга баягы жаман сөздөрдү албастан чечим кабыл алып берүүгө, тезирээк кабыл алып берүүгө, урматтуу депутаттар, суранабыз. Менде дагы жоопкерчилик бар. Менде дагы жоопкерчилик бар, жеке адам катары. Саясатты азыраак кылып, же болбосо, көптөгөн сөздөр айтылып кетип атат, жабык иретте өткүзөлү. Бая мен сиздерден суранып айттым эле. Регламенттин канчанчы статьясы эле? 36 статьясынын негизинде, 36 статьясы 1-пункт негизинде. Монда эл аралык келишимдер, аскердик маанидеги маселелер жабык артында каралат деп. Урматтуу депутаттар, ушул маселени же болбосо жабык артында чечип бериңиздер. Ошол боюнча азыр чечип туруп чечимдерди кабыл алып бериңиздер. Азыр ошол боюнча мемлекет. Рахмат. Акыл Үсөнбекович. Улан Бердибаевич, мен дагы ошону суранып кетет элем. Азыр кичине эмоциялар дагы чыгып атат, анан фактылар дагы чыгып атат. Бизде да айта турган сөздөрүбүз бар. Суранып кетем, анда жабык заседанияны мындан ары өткөзөлү, анан чечимге келгенде да көрөлү. Рахмат. 5-микрофон. Саламатсыздарбы?
Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар. Биринчиден, мына бүгүн чогулуп кворум болуп отурат. Жаңы жылыңыздар менен куттуктайм барыңыздарды. Улан Бердоевич, сизге бир эме ушул суроолорго чек коюп, эме мына азыр Камчыбек Кыдыршаевич айткандай, ушул границалардын баарын жаап атат деп маган дагы жаңы эле кабар келди. Эми өкмөттүн мүчөсү, кабминдер ушул жерде отуруп, баягы кошуна өлкөдө кыйын кырдаал болуп, биздин ушундай чече албай көпкө созулчу маселе болуп кетти. Андан көрөкчө ошол суроолорго чек коюп, анан фракциянын лидерлери эле суроо берип, чечсек чечтик, эми добушубузду берсек. Добушубузду бербесек, добушубузду бербейбиз деп эле өкмөттүн мүчөлөрүн ишке жөнөтсөкпү деген ойдомун. Эми сиздер өзүңүздөр кандай кабыл алып чечим чыгарасыздар, ар бириңиздердин өзүңүздөрдүн оюңуздарда. Эми бул жерде депутаттар баягы баарыбыз эле бирдей ушул укуга алып келгенбиз. Эми кичине ошол ОДКБга киргенде, соглашенияга, договорго кол койгондо, анда биз жок элек, мурунку президенттер кол койгон, ушундай жардам беребиз деген кол коюулар болгон. Эми бүгүнкү күнү ошондой Казакстандын президенти Жомарт Токаев суранып атканда жардам бер деп. Бир эле Кыргызстан эмес, ошол 6 мамлекет кирген экен, ошолордун баары жардам берип атса, биз биякта талкууга алып кечке отуруштун кажети жок деп ойлойм да. Рахмат сиздерге. Рахмат. 4-нчү микрофон. Чоң рахмат. Камчыбек Кыдыршаевич, абдан маанилүү маалымат бердиңиз, азыр чегалар жаап атат депчи. Казакстан биз үчүн мындан да кыйын учурларда чегараларын жапкан, эми өткөнгө кайрылбайлы дедим эле. Кыйналып турганда бизге ошондо ун керек болчу, азыр ун керек эмес, Кудайга шүгүр. Бизде аманчылык, тынчылык, эки колубуз, эки бутубуз бар, өзүбүздү өзүбүз багалабыз. Ошондо деле чегараны жапкан, биз жашап кеткенбиз. Кеп анда эмес. Экинчиден, эгерде биз жоокерлерди жөнөтсөк, Казакстан ошол чегараларын ачат деген кепилдик барбы? Бул экинчи суроо. Үчүнчүдөн, башында абдан жок сөз айттыңыз, этика маселеси депчи. Биз ал өлкөлөрдүн ички ишине кийлигишпейбиз, комментарий бере албайбыз. Анткени кимдин кандай позициясы бар, ой пикири бар, аны айта албайбыз депчи. Ошол эле мезгилде биз пикир айтсак айтып атабыз, пиар, анан кийин саясий очко депчи. Жан дүйнөбүзгө, жүрөгүбүзгө кирип чыкпагандан кийин мындай чечимге келиш деле балким бир аз туура эмес. Мен сизди абдан сыйлайм, урматтайм. Өзүңүздүн милдетиңизди аткарып атасыз. Бул туура нерсе, бирок биз дагы пикирлерди айталы. Ошон үчүн улууга урмат дейт, күчүгө зат дейт. Баарыңыздардан эгерде бир аша кетсем, кечирим сурайм. Чоң рахмат. Урматтуу Нуржигит Кадырбекович, кечиресиз. Мен сиз биринчи жолу депутат болуп келатасыз. Я как один из опытных депутатов, то есть политиков, знаю, кто о чем говорит. В отличие от вас. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Бул жерде сунуш түшүп атат. Камчыбек Кыдыршаевичтен, Акылбек Үсөнбековичтен, жогоруда Акылбек Төмөнбаевтан да сунуш түштү. Аталган маселени жабык түрүндө өткөзөлү депчи. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, добуш берип туруп, андан кийин ортоңку трибунага чыкпайлыбы? Кандай дейсиздер? Кандай дейсиздер, урматтуу депутаттар?